Жалдай болот. Конзаводдуку эми булар бардыгы. Yolg'on söylemaylik, 40 yil yolg'on so'ylab hech bo'lmayapti. Undan buyog'i rost gapiraveraylik. Bu konzavodnikimi, boshqa kimmi, bilmaymiz, biz rahmat tomondan oldik. Toza qor. 43 жыл жалган сүйлөдүңүзбү? Ha, 43 Же аралаштырдыңызбы? Yo, yolg'on gapir. Ассалам алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер, ош кабардын көрүүчүлөрү! Мына ноокат центрине Россиядан мына би, байтал, тайлар келип түштү, кечинде келип түшүптүр. Мына өзүңүздөр көрүңүздөр, канча баш келип түштү. Мына чогуу маалыматына күбө болобуз. Өтө мына жакшы келиптир, табросу барлары турат. Көңүлүңүздөргө жакканын тандап аласыздар, туугандар. Мына шашылыңыздар, канча баш келди. Арасында эркеги, байталы, эмнелер бар, чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар. Россиянын кайсы шаарынан келди, чогуу маалыматка күбө болобуз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Мынакей, көрүп турасыздар. Кайрадан эле мына Давран ака алып келиптир, Россияны көчүрүп келиптир, туугандар. Давран ака, ассалому алейкум! Alaykum assalom. Акаң күчөйдү деген ушул экен да, ака. O'zing yaxshimisan? Жакшы, иштериңиз жакшы, саламат. Bola tinchmi, omon esonmisan? Иштери жакшыбы, ака? Yaxshi, Xudoga shukur. Бул аттар ham сизди угуп, жаныңызга келип турчу болуп калыптыр да азыр. Keldi, keldi, keldi. Xullas, tinchmisan? Тынч. Avvalambor tinchlik bo'lsin, qolgan ish bo'ladi. Eshitib tur, bular Rostovdan keldi. Rostovdan keldimi? Keldi. 1 yasharidan 2 yashari bor, ona baytallar 3 yasharligi bor, 4 yasharligi baytallar 1,75 ta. 1,75ликте. 1,75 ta. Тандалып келиптир да анда булар, э? Tanlanib keldi. Жалпысынан ошондо канча баш келди, Давран ака? 23 bosh keldi. 23 баш. 23 bosh mashina biyasiga to'yaveradi, bitta ayg'ir keldi katta. Чоң айгыр дагы бар. Ha, cho'ng ayg'ir sotilib ketdi. Bu yerda азыр эркек, ургач аралашпы ошондо? Ha, 13 ta erkagi bor. Арасында. 10 ta biyasi bor. Жаштары кандай дедиңиз эми булардын? Yoshlari, biyalarni cho'ngi 6-7 yashar. 6-7 жашар. Yoshi 2 yasharligi bor. 2 1 yashar. yasharligi bor, eshitib tur. Mana biyalar 1,75 ta, mana biyalar 3 yashar. Үч. Bir Мыналарбы? 75. Жаш биелер экен да анда. Jash biyalar. Mana dancha biya bu bolasi bor. Порода, Bolgarlar. Породалары кандай эми булардын? Parodalari bemora. Parodalari danchak. Данчак. Bidyum danchak. O biyani ko'rdingmi? O'sha ikkinchi ochiman, 5 yashar. Tillo saman degan. Саман. Tillo Акжал. saman degan aynan shu. Кандай саман деген? Тилла саман. Degan. O to'ri biyachani ko'rdingmi uni? Аха. To'ri biyachani ko'rdingmi? Ganover. Гановер дагы бар. Данчак. Mana ham ganover. Bu beg'ora. Байталбы ошондо мына Shu тору? baytal. 5 кашка. Ha, mana shu 5 qaysa. Көчүрүп эле келипсиз да, өзүңүз бардыңыз, ким алып келди эми? Bollar jo'natyapti. Балдар жөнөтүп атат. Мына кууп келатат. Ростовдо калдыбы бир нерсе? Qoldi, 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 qoldi. Калдыбы? Qoldi. Чоң эле Chang бир ko'tarsin qoldi. Ростовдо эле кууп келген окшойсуз. Турада келдиби булар? To'g'ri keldi, jo'rada keldi, jo'rada keldi. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр эми бээлердин мындай ар бирине, бул жерде көп экен, ар бирине мындай тартышка эме болбоду. Келип, биз айткан Дарекен ноокаттын центрине, Шакиров көчөсүнө келсеңиздер болот. Ал аябай чоң бээ экен. Азыр эми бааларын кандай коет, чогуу угабыз. Мындай чоң энчиге жакшы бээ издегендер байланыша бересиздер. Мында данчак окшойт, мына эркек экен. Наркысы ургачы бээ, эркек, ургачы, байтал аралаш экен. Чоң бээлер, мына кулуну бар бээлер бар экен. Тилла саман деп мынаны айтты, муну боинг окшойт деди. Мынакей тилла самандын табросу да бар экен, мына кулунунда да бар экен. Мына каптанында 11, 12 деген эмелер жүрөт. Мына эркек, бул да эркек экен. Мобул да аябай чоң бээ экен, 75тик бээлер деп атат ушуларды. Азыр жолдон келгенге бир аз кыйналып калган болушу дагы мүмкүн, өзүңүздөр көрүңүздөр. Жакканын аласыздар, тандап алсаңыздар болот экен. Бурул өзүңүздөрдүн түсүнө. Мына да эркек экен. Бул бурулдак эркек экен. Наркы байтал экен. Мына тору эркек экен. Чоң бээ экен, аябай чоң бээ экен. Мынакей, туугандар, байланышасыздар. Давран аке эме кылат. Давран аке, мына ушул эки бээ аябай эң чоң бээлер экен да. Ушу бээлердин эми баалары канчадан болду, мына чоң бээлер, кулундуу бээлер? Азыр кайсы биялар сурайбыз, азыр мен токтоп. Ачкин таап туруп айтасызбы? Ishimizni ham ko'taramiz. Азыр менге кара, ukam. Мынабу bo'yinga o'xshaydi. Мына Bu To'rt. bolali biya, manavi ganover biya. Bir 75 ta. 75 Гановер. 75dan ham ortiq 3 yashar. Нар торучу. Narigi 6dan 7ga ketyapti. 6dan 7ge. Ha, manavi yangachi momo biya, yomon qizil biya. Мына биринчи кулуну жанындагы. Ha. Mana biyalar 170, 180lik biyalar. Мына чоңдор, а? Cho'nglar. Cho'nglar. Мына заборго эле салыштырганда уже бою билинет эми. Ушулардын баасы канчадан башталат эми мына? Bahosi endi kelishamiz. Келишим барбы? Мына Kelishim baho, kelishamiz. Кулунду алам дегендерге кулун ажыратылып сатыла береби? Sotiladi, sotiladi. Көзү жетет. Yo'q, bu sotilmaydi. Sabab 2 oylik toydi buni. Ha, 2 айлык эле бул. Enasi bilan erkalab ketaversa. Ha, энеси менен кете берсин. Qo'y. Мынаны кайсы Боингке окшош дедиңизби ушуну? Jetim qilmaylik. Mana bo'yinga o'xshaydi. Onani ham ko'ryapsanmi? Ona Obamaga o'xshaydimi Bishkekdagi? Ha, мынакей. Эми келишим барбы булардын баалары? Kelishim baho. Bular ichida kattasi bor, kichigi bor. Кимдин көңүлүнө туура келсе, эркеги бар экен, байталы бар экен. Bor ekan. Tilla saman biya ham 1.75. Одо тавролору дагы бар экен, тилла саманда. Tilla samanni ko'rdingmi? 26. 26. Yo, yanday bolasi o'ladi ekan. Yanday bolasi. Конзаводдуку эми булар бардыгы. Yo, yolg'on söylemaylik, 43 yil yolg'on söylab, hech bo'lyapti. Undan buyog'i rost gapiraveraylik. Bu konzavodnikimi, boshqa yoqnikimi bilmaymiz, biz Rasul tomondan oldik. Toza. 43 жыл жалган сүйлөдүңүзбү? Ha, 43 Же жыл. аралаштырдыңызбы? Yo, yolg'on gapirib nima keragi bor, rost gapiraveraylik. Rasul tomondan olib kelganmiz. Konzavodniki deyishgan, biz bilmaymiz. Eshitib olib keldik. Xudo xohlasa, baytallar yaxshi baytallar. Баалары ошондо келишим бар. Kelishim bor. Endi Тандай берет, а? Тандамайга экен да. Endi men ham bitta suylaymi? Eshitib, bu otlar o'zi aslida birovniki. Eshitib, otlar birovniki. Men nomerim yozib qo'yishsa ham mayli. 555 45 555 45 63 75. 63 75. Ha. Ya o uni akaxon nomerini yozib qo'yasan. Bo'ldi. Эки номер жазып коебуз, а? Yo'q, uni akanikini yozasan. Bo'ldi. Эгеси менен сүйлөшө берет. Egasi bilan suylashaveradi uni. Bu egasi bilan o'rnini suylashaveradi. Eshitib, qara. Egasidan tashqari ham o'zimga chiqishaveradi, o'zim bitta yerdan. Сиз өзүңүз да таап тандап бере бересиз арасынан. Beraveraman. Moqlarni buyoqqa Said Muhammad haydachi. Novosibirdan bola musofir joydan keldi. Hayda. Өзү жолдон алып келдиби? Yo'ldan olib keldi. Charchab kelgan ekan, bugun turdi o'rniga. Мына бул эркек экен, а? Mana erkek. Bor, ko'rdingmi mana? Mana shu zanjir. Gibrid deydi buni. Gibrid. Ana чистый danchay biya. Mana, ko'rdingmi? Mana uni. Көк. Ko'k bo'ri deb qo'yamiz uni. Mana. Кличкаларды коюп атасыз. Кличкаларni endi Usmon tavakkal qo'yyapmiz endi. Yaxshi otlarni niyat qilib qo'yyapmiz endi. Ana biyalar yaxshi ot tug'sin deb, o'shunaqa otlar tug'sin deb qo'yyapmiz. Xudo xohlasa tug'adi. Baytallar katta biyalar. Katta biyalar. Онда Давран ака, соодага береке берсин, а? Baraka bersin. Да, жүрөт анда. Ha, olgan odam baraka qilsin. Онда соодага береке берсин анда. Көрүүчүлөр менен коштошуп коелу анда. Бир бала деп коюң өзүңүз эми, мына бизде Өзбекстандан, башка жактан, Тажикстандан көрүшүп атат. Эмне дейсиз эми аларга? Hammaga salomat bo'lsin, zamonimiz, elimiz, yurtimiz, vatanimiz eshitib tur. Butun dunyo tinch bo'lsin, avvalambor tinchlik bo'lsin, qolgan ish bo'laveradi. Калган иш боло берет, а? Eshitib tur, past, baland bo'lib ketaveradi ekan. Zamonimiz, elimiz, yurtimiz tinch bo'lib, bemahal o'limdan, quruq tuhmatdan, o't balo, suv balosidan asrab, mana shularni bozorini berib, mana shularni eshitib tur. Yaxshi pullarga sotib biz to'y qilaylik. Bizdan olgan odamlar ham to'ylar qilib, yaxshiliklarga ishlasin. Amin, Allohu akbar. Salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Sizlarni men yaxshi ko'raman. Bo'ldi, rahmat.